аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүйрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэрим Асаналы. Советтер Союзу ыдырагандан кийин Борбор Азия мамлекеттеринде диний экстремизм жайылуу маселеси күч алып келет. Бүгүндө бул актуалдуу маселелердин бири. Жакында эле террористтик мүнөздөгү же өтө оор кылмыштар үчүн жаза өтөчү номер 50-чү СИЗОдон 9 кылмышкердин катышына байланыштуу окуя Кыргызстанда да бул маселе курч экендиги тууралуу кабар берди. Жаза өтөчү жайдан качып чыккан төртөөнүн экөө өмүр бою эркинен ажыратылгандар. Ал эми дагы экөөнүн үстүндө тергөө амалдары улантылып жаткан эле. Алардын баарынан үстүн диний экстремизм жана терроризм үчүн кылмыш иштери козголгон болчу. Именно тюремная среда предполагает. Дал ушул абактагы чөйрө диний экстремизм жана терроризм боюнча кылмыш жооуна тартылгандар менен узак убакыт чогуу болууга мүмкүнчүлүк түзөт. Бул жерде идеялар жана пикирлер менен алмашуунун алкагында ушундай оор шарттарда руханий издөөдө жүргөндөр исламды бул дүйнөнү тигил же бул ыкма менен радикалдуу же орточо түрдө өзгөртүүнүн жолдорунун бири катары кабыл алышып, бул алар үчүн оңтойлуу идеология болуп берүүдө. Албетте, муну менен ар кандай экстремисттик уюмдар пайдаланууда. Биздин республикадагы абакта чөйрө акыркы 5-8 жылдын ичинде радикалдуу диний көз караштардын таралышынын салтуу орундарынын бирине айланды. Бул абдан жөөлүү маселе. Традиционных сфер распространения радикальных религиозных взглядов. Это серьёзная проблема. Дейт акылдуу чечимдер аттуу аналитикалык борборунун директору Эсен Усубалиев. Дал ушул факт абактарда акырындык менен өөрчүп жарылчу бомба сыяктуу күчөп бара жаткан экстремизм тууралуу маселени көтөрүүгө шарттады. Абактылардын басымдуу бөлүгү иштебейт. Алар кечке бекер отурушат. Мындай кырдал албетте аларга ар кандай идеяларды таңлаганга жакшы жагдай болуп саналат. Республикадагы жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын маалыматы боюнча Кыргызстанда жалпысынан 11 жаза өтүүчү жайы бар. Аларда 15 000 адам жаза өтүүдө. Мамлекет тарабынан өмүр бою эркинен ажыратылгандар үчүн атайын абак комплекси салуу үчүн 374 миллион сом бөлүнгөн. Бүгүнкү күндө биринчи комплекси куруу иштери аяктап ишке киргизилди. Бул абактын экинчи комплекси 2015-2016 жылга ишке киргизилет. Бой 11 из них одна детская, одна женская. 11 жаза өтөчү жайы бар. Алардын ичинде бири өспүрүмдөрдүн, дагы бири аялдардын жаза өтөө жайы. 11 жабык абактар, андан сырткары бизде 14 жашынан жазага тартылгандар жашаган жайлар. 6 СИЗО бар. Акыркы учурда биздин мамлекетте өмүр бою эркинен ажыратылган жана экстремисттер үчүн атайын абак жок. Ал эми жалпысынан жаза өтөгөн жарандардын саны 15 000 жакын. Экстремисттер канча экенин билбейм, бирок өмүр бою эркинен ажыратылып жаза өтүп жаткандардын саны 303. Бизде Кыргызстан мусулмандарынын диний башкармалыгы менен кол коюлган меморандум бар. Биздин мекемелерге имамдар келип, ал жерде отургандар менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүшөт. Жаза өтүп жаткандар тарабынан колдонулган адабияттар экстремисттик мүнөздөбү же жокпу, тыюу салынган адабиятпы? Мына ушул маселелерде алар бизге көмөк көрсөтүшөт. Биз алар менен бирдикте тыгыз иштеген биздин кызматкерлер үчүн атайын курстарды уюштурабыз. Ага ички иштер министрлигинин жана атайын коопсуздук кызматынын кызматкерлери да кирет. Бизде бул жараянга кошулган мекемелер аралык меморандум бар. Менин билишимче мындай иш акыркы 5 жылда өткөрүлүүдө. Анткени ага чейин экстремисттер жокко эсе болчу. 10 жыл мурда да бизде мечиттер бар болгон, бирок аларга азыр көзөмөл күчөтүлдү. Анткени азыр диний экстремисттер пайда болду. Алар өздөрүнүн ишмердүүлүгүн жайылтпашы үчүн имам алар менен атайын иш алып барат. Имамдар ошондой эле жаза өтүп жаткандар менен да түшүндүрүү иштерин жүргүзүшөт, адабияттарды текшеришет. Эгерде кандайдыр бир адабият керек болсо алып келишет. Предоставляет тоже бывает. Дейт жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын маалымат катчысы Элеонора Шаршыналиева. Абактарда экстремисттерди өз алдынча жайгаштыруу маселеси бир гана Кыргызстанда эмес, бүткүл дүйнөдө да бар. Бирок Кыргызстан үчүн бул маселе салыштырмалуу жаңы жана ал азыр абдан курчутурууда. Они сейчас находятся вместе с ними отдельно в учреждении нет. Учурда экстремисттер калган жаза өтүп жаткандар менен чогултурушат. Алар үчүн өз алдынча мекеме жок. Биз жакынкы арада 4 жаза өтүү жайларында айрым турган участкаларды жана камераларды корууну пландаштырып жатабыз. Бул маселе каралууда жана ишке ашырылат. Алар өз алдынча жайгаштырылат. Отдельно они будут содержаться от основной массы. Деп кошумчалады ал. Бирок акылдуу чечим аналитикалык борборунун директору Эсен Усубалиевдин айтымында жаза өтүп жаткандарда өз алдынча бөлүү деле маселени чечип жибербейт. Анткени негизгиси бул идея, аны оңойлук менен өзгөртүү мүмкүн эмес. Не все государства могут позволить себе отдельно содержать. Бардык эле мамлекет
өз алдынча убактарды куруу мүмкүнчүлүгүнө ээ эмес. Жаза өтөп жаткандарды өз алдынча кармоо деле бардык маселелерди чечип жибербейт. Анткени биз мусулман өлкөбүз. Ал эми криминалдык структураларда тигил же бул деңгээлде диний жактан кармалышат. Ошондуктан биз бардык экстремисттерди бөлүп башка отургузуп койгон кезде дагы албетте бул абдан оор иш. Ал үчүн жетиштүү акча каражат талап кылынат. Баары бир абактарга кандайдыр бир идеяларды киргизген адамдар табылат. Башкача айтканда абактарга идеяны жайылтууга жол жабуу мүмкүн эмес. Бул абдан оор маселе. Дейт ал. Адамдарды тездик менен кайсыл бир идеяга азгыруу, экстремисттик идеялардын жайылтуунун негизги себеби билимсиздик, жашоо турмуштагы кыйынчылыктар, калктын оор социалдык абалы болуп саналат. Анткени эң ириде, жакырчылыкта жашаган адамдар бат жана оңой ар кандай таасирлерге баш ийет. Основная проблема на сегодняшний день распространение радикалдуу жана башка идеологиялардын жайылышынын негизги себеби калктын билим деңгээлинин төмөндүгү болуп саналат. Айрым учурларда руханий жактан даярдыгы жетиштүү адамдардын да диний жактан даярдыгы чабал болуп калат. Менин билишимче учурда жаза өтүүчү жайларда кандай иш-чараларды өткөрүү зарылдыгын аныктоо боюнча атайын жумушчу топ иш алып барууда. Мага жеткен маалыматтарга ылайык, мусулмандардын диний башкармалыгы ар бир жаза өтөө жайына диний багыты боюнча алдын алуу иштерин жүргүзүү үчүн бирден имам бөлдү. Имамдар исламдын биздин реген үчүн салттуу баалуулуктарын жайылтуу боюнча атайын иш алып барышууда. Алар азыр абактарда иштеп жатышат. Бүгүнкү күндө тактап айтканда өткөн жылдан тарта имамдардын арасынан да билимдүү өрөктөрүн тандоого аракеттер жасалууда. Туш келген эле ала бербей, жетиштүү деңгээлде диний билимге ээ болгон имамдар тандалып, алар радикализмге жана экстремизмге каршы туруу боюнча алдын алуу иштерин жүргүзүүгө жөндөмдүү болууга тийиш. Дейт Кыргыз Республикасынын дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын директорунун орун басары Закир Чотоев. Имамдар демекчи, мамлекетте көбүрөөк дин жөнүндө деги ким айтышы керек деген маселе көтөрүлгөн. Аттестация кандайча жүргүзүлөт? Негизги маалыматты тараткан имамдар кимдер? Ушул жылдын сентябрь айында эле дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясы Кыргызстандагы 2,500 имамдын негизги бөлүгү жетиштүү билим алган эмес деп жарыялады. Республикада эмдигиче диний кызматкерлерди даярдоо боюнча окуу системасы жөнгө салынган эмес. Бул маселени чечүү багытындагы иштер республикада жакында эле колго алынды. Динге ишенгендер үчүн атайын курстар уюштурулду. Ал эми диний кызматкерлер системалуу түрдө аттестация өтүүгө милдеттендиришкен. Советтер Союзу ыдырагандан кийин диний кызматкерлерди даярдоо иштерине көңүл бурулбай калган. Диний тармакта билим алуу мамлекет тарабынан да, диний мекемелер тарабынан да көзөмөлгө алынган эмес. Ал эми калктын жана диний кызматкерлердин чабал диний билими радикалдуу идеялардын таратылышына оңтойлуу жагдай түзөрү белгилүү. Мунун баары жыйынтыкта абактарда алдын алуу иштерин жүргүзүү турган имамдардын даярдалышын мамлекет көзөмөлгө алмайынча жаза өтөө жайларында экстремисттер жана террористтер башка өз жазаларын өтүп жаткандар менен эркин байланышуу мүмкүнчүлүгүнө ээ. Ал эми экстремисттер жана террористтер абактагыларды өз нугуна бүрүп алса, алар эркиндикке чыккан соң кошумча колдоого жана акча каражатына ээ болуу үчүн өзүнүн тиешелүү иш аракетинин жүргүзүшү мүмкүн. Материалды атайын IWPR үчүн Айтунук Нуржинова даярдады. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.